Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, туугандар! Сатууга бир жакшы кулун менен бээ чыгат. Чоң бээ издеп аткандарга кулуну дагы, туугандар, бияка бургун, Европа аттын баласы экен. Бээ дагы, туугандар, жаш бээ экен, кулун, экинчи кулун экен. Тору башка. Актилек эке, кандай порода эле бунун атасы? Атасы, мына кулундун атасы Европа. Европа. Породасын билбейсизби? Жок. Европа экен. Канча күн болду туулганына? Бир жума боло элек, ана киндиги да түшө элек. Бир жума боло элек дейт, киндиги да түшө элек дейт, туугандар. Анда өтө чоң экен кулун. Бээни да карагыла. Бээ Россия менен кыргыз жылкынын аргыны, э? Бир тегеретип койгун. Россия жылкысы менен, туугандар, кыргыз жылкынын аргыны экен. Бээни да көрүп турасыңар, сын сыпаты. Бээнин мына үрүптөрүн да көрсөтүп кой. Бир кадам таштап койгун. Желинин көрсөтүп коеюн. Көрүндүбү? Үрүптөрү да чоң экен, туугандар. Кулун секин бөлгүн, кулун да жакшылап көрсөтүп коеюн. Айдап кой. О, мынакей. Кулун эркек, туугандар. Баасын канча коебуз? 430. 430 000 экен, туугандар. Бишкекте Калыс Ордодо турат. Кулунду көрүп турасыңар, мощный экен. Атасына тартыптыр кулун, э? Ооба. Тоголок гана кашкасы бар экен, артта бир бутун дагы бар. Бою башы бийик. Келип көрө бересиңер, туугандар. Номерлерин жазып калтырабыз. Болушунча маалыматты алдык. Бээнин ден соолугунда айып жок, э? Жок.